Достор, мына бүгүн Таш Көмүр шаарында Ороз айт майрамына карата өткөрүлгөн кол күрөш боюнча чемпионатты ачык. Жигиттер арасында оң колдо 30 килограмм салмакта үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Кыйгыров Эрасыл, Таш Көмүр сыйланат. Наркы бетине. Кол күрөштү 94, 95, 96, 97, 98 жылкы балдар уюштурду. Приздерди ошолор алды. Силер азыр тапшырасыңар, түшүндү? Даяр болуп тургула. Экинчи орунду ээлегендиги үчүн Сүйүналиев Жоомарт, Таш Көмүр шаары. Биринчи орунду ээлегендиги үчүн Өскөнбаев Уланбек. Тоже Таш Көмүр, Кызыл Алмадан. Молодец. Өзү тапшырды, биринчи. Мына, жигиттер. Ала бергиле, Азамат, билесиң го сен, мына үчүнчү орунга, экинчи орунга, биринчи орунга бере бересиң. Подарки студио. Болду. Аркы кол менен карма. Мындай. Бул кол менен мындай кыл. Мындай кыл. Мындай кыл. Кани? Мындай кылып. Мени карагыла, мени үчөөңүздөр. Кол чабуулар. Эми 40 килограмм салмактагы Ай, молодец. спортсмендерди Поздравляю. Эй, көңүл буруп, көңүл буруп. Мен үчөөнүн чыгып кетем. 40 килограмм салмакта үчүнчү орунду Мен биринчи койдум. ким могу? Ашиджанов Ислам. Барбы? Ким ал? Каякта? Ага, жанына жа аксакал. Ал кетип калган агай жана күрөшүп. Үчүнчү орунду Ислам деген бала таанысыңарбы? Ким тааныйт? А, Алимжановпу? Каякта? Тааныйсыңбы? Сен алып коесуң, ордуна бирөөңөр чыгып койгула, эртең өзүң бересиң, түшүндүңбү? Чык, бирөөң ордуна чыгып койгула, Бакыт. Экинчи орунду Каныбеков Кадырбек, ДСР, Таш Көмүр. Биринчи орунду Ильязов Марлен, Таш Көмүр. Буларды. Подарки в студию, 94, 98ге чейин. Өткө тартып атасыңар, жакшынакай болсун. Колдорду, колдорду. Футболисттерди ойлоп койбо, сус күчү. Давай. Сен ар жагына. Рахмат, тең. Колдорду, мондай кыл, Марлен. Молодец. Оо. 50 килограмм салмакта үчүнчү орунду Көчөрбаев Растан сыйланат. Каяктан? Кызыл Алма. Экинчи орун Абжалбеков Байтур, Таш Көмүр, ДСР. Биринчи орунду Абдымуса уулу Сеймык, Нокен. Кел, кел, кел. Мындай деле апарып. Подарки в студию. Аман, Жол керек жогун апарып. Сен видео тартасыңбы? Сыймык, сыймык, сыймык. Ол. Айта бер качан. Жакшылап могу көрүнүш. Сен тартып атасыңбы? Насыр. Насыр. Сыймык. Жакшылап тырышкыла, чарчап калбагыла да, главное. Дастан. Болду, рахмат, молодец. 60 килограмм салмакта үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Абдыкалык уулу Талайбек, Кызылжар, коробка кон дечү эле. Экинчи орун Өскөнбаев Сыймык, Таш Көмүр, Кызыл Алма. Биринчи орунду Авазбеков Жамшитбек, Тажикстан, Кызылжардан. Кел, туш кел. Жигиттер, подарки в студию. Сүрөткө тартып. Рахмат, молодцы. 70 килограмм салмакта Таш Көмүр шаарында Ороз айт майрамына карата өткөрүлгөн кол күрөш боюнча ачык мелдеште жигиттер арасында оң колдо 70 килограмм салмакта үчүнчү орунду Сооронбай уулу Бекжан сыйланат, Ак Суу. Экинчи орун Авазбеков Жамшитбек, Кызылжар, Аксы. Биринчи орунду Алибеков Орозбек, Таш Көмүр шаары. Кең, подарки в студию. Заман. Азиянын эки жолку призеру Романов Алмамат агабыз чакырабыз. Ой, ой, колдоду, колдоду, колдоду. Мындай, мындай. Жакшы, жакшы. Кийинки 70 килограммдан жогорку салмакта оң колдо үчүнчү орунду Сырдыбаев Мирбек сыйланат, Аксы, райкомол. Экинчи орунду Эмилбеков Улан, Таш Көмүр, Лимонадный. Биринчи орунду ээлегендиги үчүн элбей турсун ошол. Биринчи орунду 70 килограммдан жогорку салмакта оң колдо Шарипов Талант, Таш Көмүр, микрорайон. Микрашканын тренери болот өзү. Аке, биринчи орун оң кол. Соктуго чиркин. Дуа менен ла хавла ва ла куввата илля билла. Молодец, таке. Үлкөлөр неме жанына туруп же колдон мынтип түшөлү. Тез алыс күрөшкөн. Ой, жигиттер, тынчтанып, мына биякты колдоп турайлы. Биринчи жолу таки бир залдан Канаки, азыр даярданып туруңуз, сыйлык менен сиз чыгасыз. Сол колдо абсолюттук категорияда сеньорлор арасында үчүнчү орунду Шарипов Талант, Таш Көмүр, Микрашка. Экинчи орунду Маматвалиев Аманбек, Нокен району, Кызыл Туу району. Биринчи орунду Жамалдинов Замир, Восточный автономная республика. Подарки в студию. Колго батырабыз, экинчи колду тырыштырабыз. Экөөчү. Мен восточныйдамын деген да. Оман эке, бери карап кал. Ама кеше жакшы. Эми биздин ардагерлерди сүйлөп азайын баштайбыз. Сол колдо 40 жаштан жогору мастерлер арасында негизи мастер, гранд, сеньор болуп бөлүнөт. Бардыгы чыкты бул жерде. Үчүнчү орунду Айдарбеков Кадырбек, Ташкөмүр, Кызыл Алма. Биринчи жолу чыкты, үчтү алды. Бойдон токтобойду да. Экинчи орунду Романов Алмамат, гранд мастер болду дагы, мастерлер арасында эки. Биринчи орунду Кыйгыров Зулумбек, Ташкөмүр. Бак карап кой, чыгарыңыз. Подарки в студию. Эке 70 баарында видеону таппадыңызбы? Тартты. Азыр ютубка киргизем, ошол жактан эле алсаң болот. Колдордун ичине. Ютубка эмне деп киресиз? Азыр. Терезе каналын сактайсыз. Ушул эле салмакта оң колдо үчүнчү орунду Романов Алмамат акебиз. Экинчи орунду Айдарбеков Кадырбек, Кызыл Алма. Биринчи орунду баягы эле Кыйгыров Зулумбек. Подарки в студию. Мен орунбу? Экинчи. Ушундай эле туруп турабыз, а? Туугандар, Кадырбек видеого тартып жүргөн. Мына ушинтип 94-жылкы, мына жигиттер 94, 95, 96, 97, 98 жылкылар кол күрөш уюштурушкан бүгүнкү күндө майрамга. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Ташкөмүрдүн ынтымагы күчтүү. Мындан кийин деле дайыма ушундай өз мусулмандардын майрамын жаңазалап жүрөлү. Токтомой жок. Кудай буюрса, ушул курман айтты өткөрөбүз. Кудай кааласа. Азыр андан кийинки оюндарга дагы ал жакты да өткөрүп жардам беребиз, эч кимибиз кетип калбай. Силерге чоң рахмат. Бүгүн кол күрөш травмасы жок өттү. Баардыгыбыздын майрамыбыз менен ардагерлер пьедесталдан түшпөй жүрө бергиле. Кол күрөштү жабык деп жарыялайбыз.